Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Универсал базар YouTube каналында бүгүнкү чыгарылышта Улук мырзадан бир аттын бир күчтүүсү, сындуусу чыгат экен. Алдыңыздардағы 20-20 тавронун толугураак маалыматын жеткизебиз. Ат сатууга чыгып турат. Достор, эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси анда Улук мырза өзү толугураак маалыматын жеткизет. Сиздер менен чогуу көрөбүз анда. Улук, ассаламу алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? А, машалла дей турганы келип тура, Улук, а? Вообще деловой. Деловой. Кудай кааласа, аттын жакшысы. Ат кылам деген адамга, а? Оо, эки. Сындуусу, кулагы дагы, достор, кулактары дагы камышылга окшоп, сыны келишип калыптыр. Машалла, мына. Улук, өзүң секин маалыматын бере берем бир чекеден. Маалыматын берсек, мынекей, кудай кааласа, жаңасы болуп атат. Уже жаңасы болуп атат. Жыл эсебинде. Жыл эсебинде. Жыл эсебинде. А. Улук, ошондо бунун толук маалыматын айта бер. Бунун эми Маалыматын айтсак экен, мынекей, бул легендалуу жаргактын баласы. Ибрахим ажынын жаргагынын баласы. Жаргактын баласы. Түз баласыбы? Түз баласы. Ошондо канчанчы балдардан болуп калат, Улук, бул? Бул биринчи баласы. Биринчи баласы. Ооба. Машалла. Бул кайсы жерде турган эми буга чейин? Өзүндө турганбы? Жок. Бул кулундугунда туугандарга саткан экен. Өзүнүн туугандарына. А мен алганмын. Бул атты көпчүлүгү тааныса керек экен. А, буну негизи жаргакты көпчүлүк тааныйт. А, Жаргакты. жаргакты полный тааныйт. Мынанда ноокаттын көбү тааныйт экен. А, муну атты дагы тааныйт. Ооба. Ошондо азыр сайдыбы, Улук, жакындан бир көрсөтпөдүбү тишин ачып? Караңызчы, кармачы бир кашкабаган. А, азыр сайып тур, болду. Сайып, Улук. Азырчы бар экен. Азыр. Сайып тур. 20-20 тавро. Жок, ака. Улук, кысараак кармап турчу бир казыктарын. Көкүрөк, А, омуроосун, кашкабагын жакындан көрсөтөйүн. Эркерак ака бул. А, кичине ойноп турат деген, а? Жаргактын өзү баардыгы баласы ушундай. Чатаяктын кеңдиги. Узундугу. Узундугу жаргактын копиясы экен, а, Улук, а? Бунун ошондо энеси дагы данчак болгон, Улук. Ооба, таза данчак. Таза данчак. Токтоп тур, Улук, секен кармай, а? Бою канча чыгып калат? Бою 68ге жооп, ака. 1.68ге жооп, а? Бер. Уровеньге дагы өлчөп көрсүн. Улук, бир миңисин көрсөк кандай болот эми мунун? Бул азыр, ака, бир аз туруп калды. Бул, ака, мингиси. Анан топко салынып, мен болгондо болчу. Жинда. Улук, сен мындан эмне коркутасың, Улук? А, Коркуп аткандайсың го чё-то. Бул аттан коркуп калганбыз да, акабыз. Ай, машалла. Машалла, мына. Бою дагы бийик экен, узундугу узун. Ден соолугу жакшыбы? Улук, кыскараак кармап тур, буту колу бир көрсөтүп коеюн. Кыскараак кармап тур, а. Так да. Мына казыктары. Эч жерин. Эрке, арканкы, алдыңкы, сол казык ак, достор. Така жок экен, Улук, а? Жок. Така жок. Така алган адам кагат. Мына жаргак, достор. Кайманат жаргак болсо керек. Ооба. Кайрадан жаргак мынакей. Жаргактын чындыгында фанаттары өтө көп. Ибрагим ажыдан азыркы учурда дагы ошо жаргактын өзүнө бээлерин койдуруп кеткендер дагы бар. Эми алдыңыздарда бир дагы бир шанс чыкты, иншалла. Жаргактын түз баласын издегендер келип, Улуктун алдыдагы номерлерине байланышка чыгып, соодалашып, жеринен көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот экен. Улук, эми жаргактын баасын айтып экен, бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Зорун чыгарам, ака. Кымбат алам. Кичине пайдаланып сатам. Сөзүн ачыгы. Але сандан сапатка деген, а? Ада эле баягыдай такыр тукур ат чыгарбайм экен, билесиз. Такыр тукур ат деле ошол деле чөп жейт. Бул деле чөп жейт. Экөө бирдей эле жейт. Так. Сатканга жараша зорун сатсаң, ака, клиенттин көбөйөт. Эми баасын айт го, укам, ушунун бир баасын айт элге бир келиштирип. Ака, 10 200 доллар. 10 200 доллар, а? 200 доллар. А, жакыны боло турганын айттың. Ошо 10 000. 10 000. Колго тиер, а? 10 200 доллар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Улук, анда соодаңы берсең, Айтканыңыз келсин. бир жакшы клиенттер келсин. Ат алам деген адам келип, соодалашып баалашсаңыздар болот. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Жебиш, ден соолугу баары жакшы, а? Мүнөзү баары жакшы. Соодаңыздар берсин. Көрүшкөнгө чейин.